Айнур, бул жакты карасаң. Бул медиада бүгүн биз ушул деңиз моллюскаларынан тамак даярдайбызбы? Бул жөнүндө биздин конок Бельгия Королдугунун Казакстандагы элчиси Анри Вантиегем айтып берет. Бул Talk and Cook шоусу, биз баштайбыз. Саламатсызбы, иштериңиз кандай? Кош келипсиз. Сизге биздин ашканадан салам айтабыз. Элчи мырза, биздин тамак жана ингредиенттер жөнүндө айтып берсеңиз. Бүгүн биз Бельгия ашканасынын салттуу даамын ак виного бышкан мидия тамагын жасайбыз. Мен сиздерге ар бир Бельгия үй бүлөсүндө даярдалган даамдын эң белгилүү рецептин көрсөтөм. Ак виного бышкан мидия. Алгач ак винодогу мидияны кедейлердин тамагы деп эсептешкен. Чын элеби? Ооба, негизги балыкчылар жана деңизде сүзүүчүлөр жеген. Азыр бул тамакты Бельгиянын таанытма белгиси деп айтсак болот. Жакшы. Балким тамак бул азык жеткиликтүү болгон үчүн белгилүү окшойт. Мидияны түндүк деңизден кармашат, бирок көбүнчө бул азыкты Нидерландиядан импорт кылабыз. Дагы кандай ингредиенттерди кошобуз? Мен түрдө жашылча көрүп турам. Рецептте вино да барбы? Вино кошпой суу менен даярдоого болот, бирок вино бул тамакка өзгөчө даам берерин эске алуу зарыл. Эң сонун. Биз ишти жашылча сорпо даярдоодон баштайбыз, анткени мидия жашылча сорподо бышышы керек. Түшүнүктүү. Келиңиздер, селдрейди биринчи туурайлы. Биз сизге жардам беребиз. Чынында бул абдан жеңил даярдала турган тамак. Мен бул тактан алайын. Селдрейди ушундай кылып туурайбыз. Анда мен сабизди туурайын. Ооба. Ламбриан, мага бычак берчи. Кандай жакшы, бул кичинекейби же чоңбу? Чоңун. Селдрейди туурап жатып, ал өтө майда болуп калбашын эстен чыгарбоо керек. Андыктан ушундай кылып тууроо жетиштүү. Электр плитасы кандай иштейт? Бул жерден. Сабизди кандай туурайбыз? Селдрей сыяктуу тегерек туурайбызбы? Жок, сабизди 4 чарчы туурайбыз. Жакшы. Селдрей негизги ингредиенттердин бири. Селдрейдин өзүнө мүнөздүү кычкыл жыты бар. Ооба, жыты жагымдуу. Селдрейди биз кайнатабыз. Бул жашылча сорпонун негизинде жасалабы. Ооба, туура айттыңыз. Жакшы, элчи мырза, биз тамак даярдап жатканда Бельгия менен Казакстандын өз ара алакасы жөнүндө айтып берсеңиз. Ооба, биз бул жөнүндө билишибиз керек. Бельгия Казакстандын көз карандысыздыгын 1992-жылы тааныган. Биздин өнөктөштүк жана дипломатиялык байланыш 30 жылдан бери уланып келе жатат. Советтер Союзу тарабынан кийин Борбордук Азиянын бардык өлкөлөрү менен тыгыз байланыш түзүү маселеси маанилүү болду. We were quite quick in the recognition of Kazakhstan because we considered that it was important to have, after the vanishing of the Soviet Union, to have a strong relation with Central Asian countries. And up to now it's a very Мен бүгүн атайын кызыктуу маалымат даярдагам. Баары телефондо. Азыр чөнтүктөн алайын. Figures. I brought here some statistics, but I have to take. Voilà. You will see
Акыркы көрсөткүчтөр боюнча биз инвестиция көлөмү боюнча Нидерландия, АКШ, Швейцария, Кытай, Орусиядан кийин 6-орунда турабыз. And we are the sixth investors in Kazakhstan after the Netherlands, USA, Switzerland, China, Russia and Belgium. Элчи мырза, Казакстанга келген инвестиция агымынын өсүшү боюнча мыкты графиканы биз менен бөлүштү. Ошондо Бельгия 6-орунда. Ооба, биз Казакстандын инвестор өлкөлөрүнүн 6-тобундабыз. Сиз кандай ойлойсуз? Өнөктөштүктүн кандай келечеги бар? Албетте келечеги кең, анткени Казакстан менен өз ара байланышын өнүктүрүүгө биздин өлкөнүн чоң кызыгуусу бар. Казакстан үчүн Бельгия эң башкы өнөктөштөрдүн бири. Бизде Бельгияда дүйнөлүк коомчулуктун тыкыр көңүл буруусу алдында турган Евробиримдигинин институттары жайгашкан. Ар бир 2 ай сайын Казакстандан делегаттар чакырылган жыйындар өтүп турат. We have got visits almost every 2 months. We have a visit from Kazakhstan in Belgium. Yes, I wanted to mention it. Мындай жолугушууларга катышуу өнөктөштүктү чыңдоо үчүн абдан маанилүү. Ооба, туура айтасыз. Менимче сорпого сабиз кошо турган убакыт келди. Кийин пияз кошобуз. Менимче ушул сабиз жетиштүү болот. Бельгия аянты боюнча абдан кичинекей мамлекет. Эгерде ачык айтсам, биз тышкы агрессорлорго каршы тура албайбыз. Казакстандын дагы өзгөчөлүгү бар. Аймагы абдан чоң. Ал эми калкы аз сандуу. Өлкө дүйнөлүк чоң мамлекеттер менен чектешет. Бизде болсо чыгышта Германия, батышта Франция, түндүктө Улуу Британия, 16, 17, 18 жылымдарда ушул мамлекеттер өз ара согушканда ортодо Бельгия жабыр тартчу. Сиздер билесиздер, биринчи дүйнөлүк согуштун батыш фронту 1914-жылы германиялык армиянын так ошол Бельгия аймагына кирип келиши менен башталган. Ооба. Экинчи согуш жылдары биз баардыгын баш коштуруп бир стөлгө сүйлөшүүгө чогултуу керек деген жыйынтыкка келдик. Анткени бизде ансыз деле чакан аймагыбыз жана аз сандуу элибиз бар. Биз 1944-жылы Лондондо Нидерландия жана Люксембург менен бирге Бенилюкс Бельгия Нидерланды Люксембург уюмун түздүк. Belgium, Netherlands, Luxembourg. Кийин башка өлкөлөр дагы бизге кошулууга кызыктарлыгын билдиришти. Анткени бизге өнөктөштүктү өнүктүрүү, эркин экономикалык зона түзүү керек болчу. Ошентип биз Европалык экономикалык бирикменин бүгүнкү Евробиримдикти түзгөнбүз. Европалык экономикалык бирикмесинин курамына 6 өлкө кирген. Today as the European Union, and the EEC were 6 countries. The Benelux together already, and then we're joined by France, Germany and Italy. Benelux катышуучуларына Франция, Германия, Италия кошулду. Actually, of these largest projects that today is the European Union. Then by different enlargement, we were joined by Кийинчерээк Улуу Британия, Дания, Ирландия, Испания, Португалия, Греция, Австрия, Швеция жана Финляндия дагы уюмдун мүчөлөрү болуп калышты. Андан соң бирикмеге чыгыш европалык мамлекеттер кошулду. Анткени аларга уюмдун түзүмдүк фонду кызыктуу болчу. Башкы максаты Европанын жакыр аймактарын өнүктүрүү болгон. Structural funds, which are dedicated to the development of the poor regions in Europe. Exactly. And then we invested through the European Union a lot of money from the Европа биримдигинин каржылоосу жана масштабтуу демилгелери менен биз Польша, Венгрия, Чехия, Болгария, Румыния сыяктуу мамлекеттерди колдодук. Бүгүнкү күнү бул мамлекеттерди саясий интеграциянын тобу деп атоого болот. So now it's a group of countries that are an integration of their policy.
I'm just interested in you've Сиз told us a бизге little bit of Евробиримдиктин history of түзүлүү creation тарыхын айтып of, бердиңиз. the European Union and I think it will be right to say Менимче it's бүгүнкү quite күнү of бул уюмда challenges, you know, кээ бир was кыйынчылыктар on the болуп way жатат. of, Ушундай эмеспи? functioning, right? Within this so-called European project. What do you think about the future of it, of this European integration? Well, the future Do you believe is in that? yes. We are almost. Азыр биз кээ бир күтүүсүз татаалдыктарды баштан кечирип жатабыз. Ошон үчүн Евробиримдиктин келечеги жөнүндө көп суроолор келип чыгууда. Мында мүчө мамлекеттердин Европа биримдигинен көз карандысыз соода келишимдерин түзүү каалоосун көрсөтүүгө болот. Sovereignist parties, and the sovereignist parties, they are for more implication from the national sovereign states. For example, Мисал үчүн Brexit. Exactly. That's the best example. They Ооба, want to сиз have more мыкты мисал айттыңыз. sovereignty, Алар at европалык the деңгээлге national караганда level, улуттук and less деңгээлде at, көбүрөөк European эркиндикти level. каалашат. Бирок But we Бельгия Belgian, бул we маселеде consider that интеграциядан integration чектөөгө is мүмкүн эмес деген unavoidable. пикирди карманат. We have to get Бизге more уюмдун integration, жалпы more саясатын policies united, кармануу because, керек. Анткени for мисал instance, келтирсек, if you take дүйнөлүк the climate жылуулануу change, сыяктуу көйгөйдү Бельгия же single Нидерландия continent сыяктуу problem, мамлекеттер өз алдынча чече алышпайт. Биз бул маселеде Европа биримдигинин мүчөлөрү менен биригишибиз керек. Бул бирикменин башкы максаты. Or policies with all the other member states of the European Union. And that's the aim of the European Union. Бири-бирине каршы иштебей, тескерисинче уюмдун мүчөлөрү арасында күч аракеттерди бириктирүү зарыл. Бирок баарынын көз карашы бирдей эмес. 27 өнөктөш мамлекет жалпы чечимге баш ийиши керек. On the table at the end of the discussion, because you have to discuss and to negotiate for the time being with 27 other partners. right. Туура. It's a bit like in a club. Бул бир клубтун иши сыяктуу. Кайсы бир саясий маселе боюнча 100% өзүң каалагандай чечим болбойт. Башка мамлекеттердин дагы көз карашын эске алуу керек. Yes. It must be a compromise between the different countries. Көпчүлүк пикирлерди эске алыш керек. We try to have always unanimity. Бизде or көпчүлүктүн добушу деген consensus, сыяктуу түшүнүк жок. that there Биз is дайыма no жалпы бир majority of пикирге countries келүүгө against the умтулабыз. minority of countries. We try to keep the balance between the country so that they find in the final decision somehow what they hope to Башкы find максат as улуттук national кызыкчылыктан interests, келип чыккан vital талапты interests. канааттандырган чечим кабыл алуу. Бул абдан маанилүү. Эгерде бир келишпестик жаралса, сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз. Бельгиянын көз карашы ушундай. Let us be back to our cooking process. Салттуу So, Бельгия I даамын see the даярдоону water is улантабыз. starting to boil with the Биздин vegetables жашылча inside сорпо it. кайнады. So, Андан ары эмне what кылабыз? will be the next stage? Сиздер көргөндөй бул тамакты жасоо оңой эле. Should we stir it? Аралаштырайынбы? Stir it? Жок, кереги жок. Not really. Макул. Okay, yeah. Бул вегетариан даамына окшош экен. Ооба, туура. Бирок буга мидия кошулат. If we can call this meat, is the flesh of the mussel. Mussels. This is the only meat. Yeah, But exactly. it's not a fish. It's not an animal. It's a crustacea. So it's a Okay. very special Oh, yeah. crustacea. And I Voilà. think Now we will put. Мага жыт жакты. Бир аз май кошсо болобу? water goes in. Yeah. Жакшы. We have salt Дароо, and туз pepper. жана калемпир кошолобу? Can you do it Voilà. Yes, Ооба. please. under your guidance? Ушул жетеби? That's enough, Ооба because жетет. there is- Жакшы. This is salty already, Okay. but a bit more pepper. Yeah. More? That's okay. Okay. Бир аз калемпир кошуңуз. Дагы кошомбу? Менимче ушул жетет. Кийин даамын байкайбыз. Бизге суунун бир аз бууланганы керек. Сорпо коюу болууга тийиш. Түшүнүктүү. So what is the purpose Биз to майды use сорпо the майлуураак butter болсун for үчүн that? кошобузбу? To make it oily? Yes. Ооба. It's a fat. But we used to, Анткени биз этти кайнатканда май бөлүнүп чыгат. Бүгүн болсо биз аны кадимки май менен алмаштырабыз. Using the butter. Yes, but it's not different way. grilling the vegetable. You see, I add the butter. Бирок мен жашылчаларды куурган жокмун. Мисалы, тоок этинен сорпо жасоо алдында этти алгач майга кууруп алуу керек. Or oil. Мында болсо өсүмдүк майын кошуунун максаты сорпону крем сыяктуу коюу кылуу жана даам But here чыгаруу it's болуп just саналат. to give this taste as a cream. Крем As a cream. сыяктуубу? Yes. Ооба, мындан тышкары май тамакка өзгөчө жыт берет. Май тез эрип кетти. Well, in this.
Биздин медиа бышканча Бельгия Королдугу жөнүндө маалымат айтууга уруксат этиңиздер. Бельгия эки бөлүктөн турат. Түндүгүндө флагман эли голланд тилинде сүйлөйт. Ал эми өлкө түштүгүндө Валонияда калктын басымдуу бөлүгү француз жана немис тилдеринде сүйлөшөт. Бельгиянын борбору Брюссельде көп тилдүү калк жашайт, бирок басымдуу бөлүгү француз тилинде сүйлөшөт. Жыл сайын Бельгияда 220 000 тоннадан ашык шоколад өндүрүлөт. Шоколаддын чоң бөлүгү брюссельдиктердин аэропортунда сатылат. Мында ар бир мүнөттө 1,5 килограмм шоколад сатылат. Бүгүн сиздерге ушул даамдан ооз тийиш үчүн Бельгияга баруунун кереги жок. Бул жакта супермаркеттерден 30 түрдүү Бельгия вафлесин жолуктурууга болот. However, most of the waffles that we can try in other countries taste exactly like Brussels waffles. In Belgium itself, in a regular supermarket, you can find about 30 different types of waffles. Куурулган картошка Бельгиянын негизги улуттук даамы. Ал эми ага French fries деген аталышты Биринчи дүйнөлүк согуш убагында америкалык аскерлер берген экен. Бельгияда бул даамды дээрлик бардык жерде жолуктурууга болот. Let me ask you that. You've been Элчи мырза, сиздин Казакстанда жашап жатканыңызга 2 жылдан ашты. A little bit more than 2 years now, right? So Сиз өлкөгө биринчи келгенде кандай таасир алдыңыз? Сизге Казакстан жагабы? Эң сонун таасир алдым. Суук болдубу? Албетте суук. Мени жергиликтүү калктын батыш менталитети бардыгы таң калтырган нерсе болду. Быйыл май айында Бельгия парламентинен делегация келди. Алар менден биз алдын ала билүүгө тийиш болгон казакстандыктарга тиешелүү кандайдыр бир маалымат барбы деп сурашты. Мисалы, саламдашууда жана таанышууда аялдын колун кармаса болобу же адамдар менен алыстан учурашкан жакшыбы дегендей суроолорду беришти. Мен болсо жок. Бельгияда, Францияда, Германияда кандай болсо ошондой саламдашкыла деп айттым. Анткени айырма деле жок. Ооба. Алар алкоголь ичүүгө болобу, кандайдыр бир салттарды сакташыбыз керекпи деп дагы сурашты. Мен Казакстанда мындай катаал талаптар жок экендигин айттым. Болгону биздин өлкөдөгүдөй сылык болуу керек дедим. Казакстан ачык мамлекет. Мына ошол үчүн сиз өзүңүздү мында жакшы сезет турбайсызбы? Ооба, жакшы. Менимче сорпу даяр болду окшойт. Ооба. Медианы кошобуз. Ушундай туурабы? Үлүл кабыгы менен. Капкакты жабуу керек. Макул, 5 мүнөткө жабабыз. 5 мүнөттөн кийин даяр болот. 5 мүнөт тезелеби, винону унутуп калдык. Кантип унутуп калдык? Албетте бул милдеттүү эмес, бирок негизи керек. Кычкылдаам берет. Ооба, так ошондой кычкылдаам. Жыты дагы башкача. Мен айтып өткөндөй, вино кошсо болот, сууга да бышырса болот. Вино тамактын даамын өзгөчө чыгарат. Биз муну лемук марине деп коебуз. Бул деңизде сүзүүчүлөр үчүн мидия дегенди билдирет. Түшүнүктүү. Казакстан жөнүндө сөздү уланталы. Сиз мында өзүңүздү эркин сезем деп айттыңыз. Ооба, ыңгайлуу жашоо үчүн сонун өлкө. Сиз казак улуттук көркөм өнөрү менен таанышсаңыз керек. Сизге эмнелер жагат? Мага домбура менен чертилген казак күүлөрү жагат. Домбура менен бүтүндөй оркестр ойногон абдан кызыктуу көрүнөт. Fantastic sense of warm atmosphere. It's very warm. Казак ашканасы кандай экен? Сүйүктүү тамагыңыз барбы? 5 бармак. 5 бармак. Ооба, көбү ушундай жооп айтат. Ак вино. Тез кайнады. Бизкейде суюктук көбүрөөк. Биздин медиалар кантип жатат? Эң сонун өңү дагы кооз.
some kind of we eat the Бүгүнкү күнү mussels. биз мидияны жылы бою жейбиз. Зарыл болсо башка өлкөлөрдөн импорт кылабыз. Буга эч тоскоолдук жок. But when I was a child, only in the month Бирок мен бала кезимде мидияны эр тамгасы бар айларда гана жегенге мүмкүн болчу. Yes. March, April, not in May. Алар январь, февраль, март, апрель, ошондой эле сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь айлары. Ал эми май, июнь, июль, август сыяктуу эр тамгасы жок айларда жечү эмеспиз. Түшүнүктүү. Сиз илгери мидияны кедей адамдар жеген деп айттыңыз. Ооба, ошондой болгон. No, everybody eats it and it's very fancy. Азыр бул кымбат тамакпы. Actually, for the ingredients, it's not high. Чынында бул тамактын негизги кошулмалары арзан эле, бирок мидиянын баасы жыл сайын өсүп жатат. Анткени бул деңиз азыгы да. Like to eat it, that the price is going up. Мырзалар, эгерде биздин даам даяр болсо, сиздерди ашканага чакырам. Кандай болгонун байкап көрөлү. Ак виного бышкан мидия. Ошентип мидия сорпосун ооз тийүүгө убакыт келди. Элчи мырза, биз кол мененби же кашык менен жейбизби? Эгерде салттуу ыкманы колдонсок, кашык аш айрынын кереги жок. Анын ордуна мидиянын раковинасын пайдаланабыз. Сиздер да кол менен алсаңыздар болот. Эң сонун. And eat the mussel like this. So professional. Wow. Анда байкап көрөлүм. Ооба, You need the first ушуну one. алсаңыз болот. Good. Very good. Даамдуу экен. Раковина менен жегенди үйрөнүү керек. To use it properly because Taste the juice. Сорпуну байкап көргүлө, даамдуу болуптур. Абдан даамдуу, чоң рахмат. Мидия абдан жакшы бышыптыр. But could? Деги эле мидияны башка өлкөдөн импорт кылса болобу? Yes, of course, especially from the Netherlands. Ооба, мен айтып өткөндөй, бизге мидия Нидерландиядан келет. Анткени ал жакта мидиянын ири өндүрүшү бар. 780 kilometer coast side. The shore of Belgium is limited in length. Нидерландиянын жээк сызыгы узун. Түндүктөн жана батыштан Нидерландия аймагы Түндүк деңизи менен чектелишет. Ал эми Бельгиянын жээк сызыгы болгону 80 чакырымды түзөт. I'm just thinking about Мидияны импорт кылууда канча саат жаңы бойдон калат болду how экен. it could be saved when it's imported. For how many hours? I think that when it's frozen. Менимче тоңдурулган түрүндө бир нече күн сакталат. Few days. Few days. Бир нече күн. Yes, the mussels they are very resistant. Ооба, and мидия they don't, чыдамкай, turn тез bad бузулбайт. very Деңизден easily. алынган күндөн тартып бир жумага сактаса болот деп ойлойм. More than 1 week might be a bit more difficult, but 1 week in a cool place and the mussels, if they are fresh, just taken from the sea, I think 1 week is not a problem. And if to be back to our conversation about Казакстан менен Бельгия алака катышына токтолсок, бизде кайсы тармактар көбүрөөк кызматташабыз? So what are the main areas of the cooperation you can pay attention to?
Actually, for Kazakhstan, we are one of the most important investors, so that's a very Биз Казакстан үчүн маанилүү инвесторбуз. Дары-дармек, медициналык буюмдарды, диагностика жана дарылоо үчүн аппараттарды экспорт кылабыз. Medical equipment and pharmaceuticals. So, regarding, for instance, the fight against cancer, we can provide a lot of Анын ичинде Казакстандын онкологиялык борборлорун дарылоо жабдуулары менен камсыз кылабыз. Мен ишке киришкенден тартып биз академиялык кызматташууну баштадык. So I think that's one of the main cooperation area. And we have started since I've arrived. Бул иштин жыйынтыгы катары болашак программасынын стипендианттары Бельгиянын алдыңкы университеттеринде окууга мүмкүнчүлүк алышканын бөлүп айта алам. Institution programs. Yeah. So I think that more and more students from Kazakhstan. Анын алкагында көптөгөн студенттер медицина, инженерия, физика, техникалык адистиктерди окуганы Бельгияга келишет деп ойлойм. All physics, Yes, all that technical things. technical. Ооба, бүгүнкү күнү Бельгия Евробиримдиктин борбору деп айтсак болот. More interesting and the epicenter of everything for the European Union now, right? Yeah. So good. Ламбриан, коногу биздин сыйлуу даамды тааныштырыңыз. Ооба, албетте. So here we have this delicious Элчи мырза, бул абдан даамдуу десерт. dessert for you, Mr. Ambassador, and it's made from fresh smoky. Курамында казактын улуттук суусундугу кымыз бар. Манго да кошулган. Ооз тийип көрүңүз. Some other delicious ingredients. Enjoy. May I ask you something? Элчи мырза, муну жесе болобу? Actually, Жок, макул. Okay. but I do. Мен байкап көрөйүн. Абдан татаал экен. Ооба, чыгаруу кыйын. To take it, yes, indeed. Биз бычак колдонушубуз керек. Даамы сагыз сыяктуу, жумшак. Real taste, but it's a bit chewing gum. Сиздер азыр жеп жаткан зат мидиянын раковина бөлүгү, лигамент деп аталат. Бул ушундай үлүл кабыктарын бириктирген ийилчээк зат. The shell closed is the muscle from the muscle, and when the animal want to close the shell, it uses this to close it. So in Сиздер сенжак деген тамакты билесиздерби? No, coquille Saint-Jacques. It's also a kind of shell, a very large one. Бул деңиз таракчаларынан жасалган даам. Эмкиде сиздер үчүн көкил синжак жасап берем. Prepare some coquille Saint-Jacques. Yeah, Жакшы, албетте. sure. Now it's Биз сизге dessert time. сунган таттуу кандай экен? So what do you think Сизге about it? жактыбы? Delicious. Абдан даамдуу. Yeah. And this is not yet the end of the program. We have something Биздин else программанын for you атынан сизге to чакан take, белегибиз бар. to take it with you, Before I right? do that. And to share maybe with your family members, colleagues and friends. Lambrian will introduce you Sure. to that. So, Mr. Ambassador, this is the second Элчи мырза, surprise. бул Talk and Cook шоусунун атынан сизге белек. While you're eating this delicious dessert, Мында шоколад капталган, I want to жент introduce you салынган some- куту бар. One more delicious dessert here, and that is a jam. How many pieces here? So you will see so many gems inside these chocolates. Just enjoy it. That's Жент from the жөнүндө program. мурда уктуңуз беле. This pocket. Yes. Ооба, Have you heard шоколад about жент it бул earlier? улуттук десерт. About Yes, gems? yes, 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 This is yes. our national cereal, and here Бельгиялык катары it's сиз called шоколад chocolates. боюнча эксперт And I болсоңуз think керек. being a Байкап Belgian, көрүңүз. You're a big expert of chocolates, Yes, right? indeed. I've tried it. Like But many I will times. share it at Мен home. алып кетсем болобу? Yes, for sure. It's for you. Албетте, бул сиз үчүн таңгагы да кооз экен. Beautiful shape. Yeah. So thank you very much for Элчи мырзага taking part in биздин our программага program. катышкандыгы үчүн It was a real ыраазычылык pleasure билдиребиз. To immerse ourselves into the Belgian cuisine and to taste these wonderful mussels, right? So thank you Бүгүн very биз much for медиадан that, and абдан that's даамдуу it for тамак жасадык. today. Сизге чоң More рахмат. episodes Ал эми will follow. урматтуу көрүүчүлөр, Follow us on бизден our алыстабаңыздар. accounts of
Silkway TV channel. Stay tuned and see you later.